Мен тогузунчу класста окуп жүргөндө физкультура сабагынан турниктен кулап, сотрясение алган болчумун башыма. Андан кийин уже 6 жылдай өттү. Буга чейин мен аябай көп дарыларды ичип, больницага жылына жатып, лечение алчумун, бирок эч кандай результат эле алган жокмун. Временно эле болчу экен ал мен алып жүргөн уколдор, дарылар. Ал эми азыркы учурда мен мектепте мугалим болуп иштейм. Негизи шумдуу, маршруткада түшкөндү, запах там, ошолорду сүйчү эмесмин, жакшы көрчү эмесмин. Башым аябай ооручу, черепное давление болчу, сотрясение, андан кийин уже черепное давление болуп. Анан менин спонсорум Айжан эже беш капсула алып, ошондон 6 күнбү, 8 күндүн ичинде результат алдым мен. Азыр, кудайга шүгүр, башым эч оорубайт, айланбайт, жыттардан эч нерсе болбойм. Элек 8 ошол ичип да, азыр кичине жакшы болуп, кичине эмес, уже жакшы болуп, мурдагыдай эмесмин.